Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qutman geç, qandaysыздар эжекелер? Алейкум салам wa rahmatullahi wa barakatuh. Алейкум салам wa rahmatullahi wa barakatuh. Qandaysыздар? Жақсыздарбы, амансыздарбы? Алейкум салам wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Алейкум салам wa rahmatullahi wa barakatuh. Амансыздарбы? Денсаулығыңыздар жақшыбы, тынчсыздарбы? Аллах Таалам тынччылык, аманчылык берген болсун. Аллах Таалам билбей кылган күнөөлөрүбүз болгон болсо, Аллах Таалам өзү кечирген болсун. Буюрса, иншалла, кезектеги эфирибизде сиздерди көрүп турганыма, угуп турганыма чексиз шүгүрлөрдү айтабыз. Аллах Таала бизди угузуп койгонуна, Аллах Таала бизди ушул күнгө жеткизип койгонуна, бүгүнкү эфирибиз жалаң айымдар үчүн. Кээ бир эжекелерибиз баласынын телефонунан кирип, же жолдошунун телефонунан кирип угуп жаткан эжелерибиз бар. Бирок бүгүнкү эфирибиз жалпылай эже сиңдилерибиз, апаларыбызга тиешелүү болгон эфирлердин бири болмокчу. Эгер сиз кокус адашып кирип алган болсоңуз, бул айымдарга арналган эфир буюрса, иншалла. Аллах Таалам тынччылык, аманчылык берген болсун. Буюрса, иншалла, бизде Эки-үч суроо окуган бойдон калып кеттим, улантырсам болобу сизден сабак алсам болобу дейт. Буюрса, иншалла, бул боюнча да, сабактар боюнча дагы иншалла бүгүнкү эфирибизде алабыз. Азыр 1-2 мүнөт башка эжекелерибиз дагы кошула алышсын. 1-2 мүнөт. Сабак сактайбыз буюрса. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Урматтуу эжекелер, амансыздарбы? Аллах Таалам бизди ушул күнгө жеткизгенине чексиз шүгүрлөрдү айтабыз. Бүгүнкү сабагыбыз буюрса, иншалла, кичпейилдүүлүк, адептүүлүк, деги эле адеп маселеси боюнча, деги эле көбүнчө азыркы учурда эң актуалдуу мындай сиздерде деле мындай жашооңуздарда кездешсе керек. Мисалы үчүн, сен менин акыма кирип атасың, сен мен акыма кирдиң, мен сенин акыңды адал кылбаймын. Ушул сыңарыңдай суроолорду көпчүлүгү беришет да. Буюрса, иншалла, ушул боюнча пайдалуу эфир өтөбүз деп буюрса аттанып атабыз. Албетте, биринчи эле кезекте эжекелер, адамдын эң башкы, мындайча айтканда, эң маанилүү, эң мындай зарыл болгон бул адептердин бири бул эмне экен? Аз сүйлөө. Бул башка адамдардын чек арасын ушундай сыйлоо,
Мисалы үчүн чек арасын сүйлөө дегенде азыр айтып атышпайбы, личное пространство, өзүңдү мындай сүйүшүң керек, башка депчи. Бирок бул маселени Аллах Таала качан эле Куран аяттарында ачык айкын далилдеп берген да. Мындайча айтканда ачык айкын аяттарында келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдагы куттуу хадистеринде эмне эскерип кетет бул боюнчачы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдагы эмне дейт? Сүйлөсөң пайдалуу нерсени сүйлө дейт. Сүйлөбөсөң, эгер пайдалуу нерсе сүйлөбөй турган болсоң, анда унчукпа дейт да. Усмут дейт да, унчукпа дейт да. Демек, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдагы бул боюнча эмне эскертип кетип атат да, эжекелер. Азыркы учурда көпчүлүгүбүз азын соц тармактар, интернет, бүт бардыгы мындай өсүп жаткан учурда, мисалы үчүн кандайдыр бир биздин коомубузда бир окуя боло турган болсо, ага сөзсүз түрдө биз комментарий беребиз. Ал бере турган комментарийибиз туурабы, туура эмеспи, же бирөөгө биз мындай залакабыз тийип калдыбы, же болбосо ал комментарийде мисалы үчүн ошол видеодогу мисалы үчүн каарман инсан аны окуп алса кандай акыбалда болот деп ойлонбойбуз да. Эми бул адеп маселеси боюнча Айша энебиз радаллаху анха пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кулк мүнөзү кандай эле деп айтканда, Айша энебиздин кулк мүнөзү Куран эле дейт да. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын кулк мүнөзү эмне дейт? Куран эле дейт да. Аллах субхана тағала дагы Куран аяттарында айтат: "Ва иннака ла'ала хулукун азим" дейт да. Сен ушундай кулк мүнөзүн, улуу кулк мүнөзүн, адептин сен бир мындай ээсисиң деп айтып кетет да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдычы. Эми Аллах Таала бизди жаратты, бизди жаратканда дагы биз буга чейин дагы айтып кеткенбиз, эмне акыл эс, туюуну, сезүүнү, баамдоону берип атат да. Баамдоону берип атат. Демек, бул менен биргеликте Аллах Таала бизди кээ бирки нерселерден тыюу салган да. Бул боюнча азыр буюрса иншалла Хужурат сүрөсүндө далилдер келген, Аллах Таала эмне деп айткан, бул аяттарга дагы иншалла токтолобуз. Бирок ага чейин инсан, биз ар бирибиз эң мыкты кулк мүнөздүн, эң мыкты адеп ахлактын ээси болушубуз керек. Эмне себептен дей турган болсок, себеби биз мусулман болгондон кийин башка бир адамдарга биздин тилибиз менен гана эмес, жүрүм турумубуз менен, же көз карашыбыз менен, же болбосо кыймыл аракетибиз менен зыяныбыз тийбеш керек да. Түшүндүрө алдымбы эжекелер? Демек, биз экинчи мусулман адамга, дегиле мусулман адам эмес, адам катары, инсан катары адамдарга биз эмне кылбашыбыз керек экен? Өзүбүздүн жаман, мындайча айтканда, мен характерим ушундай деп туруп, бир сагыз чайнап туруп ыргытып жүрбөшүбүз керек. Же мен ушундай мүнөзүм ушундай мындай кылат деген сыяктуу маселе болбош керек да. Түшүнүктүбү? Ошондуктан дагы ар бирибиз бул жерде менин бизде мурда устазалар айтчу эле, радиодо окуп жүргөнүздөрчү, сенин кулк мүнөзүң, мындайча айтканда, жүрүм турумуң, мындай баскан турганың, сүйлөгөндөрүң, бүт бардыгы анализделиш керек дейт да. Мындайча айтканда, эчтеке эмес деп мындай сүйлөп коюу, же болбосо эч нерсе болбойт деп туруп айтып коюу. Себеби Аллах Таала айтып атпайбы? Вайлули кулли хумазатил лумазах дейт да. Эмне деп атат? Эгер бирөөнү мисалы үчүн баскан турганын биз туурап марзактап койсок дагы, же болбосо биз бирөөнүн сүйлөгөнүн марзактап койсок дагы, Аллах Таала бул үчүн чоң азап бар деп атат да. Карасаңыз, экинчи адам, ал адам мени көргөн деле жок да, бирок аны жөн эле карап туруп, кекештенип сүйлөйт экен деп койсок, мисалы үчүн Кудайым сактасын, же болбосо мурду кыйшак экен деп кое турган болсок, болду. Бул жерден уже биз эмне кылат экенбиз? Жооп беребиз да. Карасаңыз, бизге бул нерселер, ничего страшного, кичинекей эле күнөө дегенде сезилет да бизге, өзүбүзгөчү. Эмне болуптур кээ бирлерин айтат, как есть айттым дейт да. Кекештенсе кекештенди деп айтам, мурду кыйшак болсо мурду кыйшак деп айтам, көзү көк болсо көзү көк деп айтам, не болуптур дейт да. Мен чындыкты айтып атам деп туруп, иллюзия кетет да, мен чындыкты сүйлөп атам да деп туруп, бирок ушул жерден эмне кылат экенбиз? Биздин чоң бир күнөөгө ээ болобуз да. И так бул жактагы биздин намаздарыбыз, ибадаттарыбызда бизде кемчиликтер болушу мүмкүн да, туурабы? Биз инсанбыз да, биз дайыма эле бардыгын ордорунда кылып, мындай кемчиликтер кетип калышы мүмкүн да. Бирок бул жактан биз сообузду толтура албай атсак, анан биз эчтеке болбойт, мен чынын айттым деп туруп, сырткы келбетине
же бир кандайдыр бир баскан турганына бир эмне кылып кемсинтип айтып кое турган болсок, бул дагы күнөөлөрдүн бири болот да. Ошон үчүн дагы айтат да, эгер мисал үчүн бир инсандын дейт да, мусулман адамдын бир кемчилигин көрө турган болсоңор, акырын секин жеткизүү керек да. Биз дароо эле бетин айтып коюп, же болбосо экинчи адамга айтып, аны шылдыңдап, же бир аны бир ыңгайсыз акыбалга келтирбешибиз үчүн эмне кылышыбыз керек экен? Экинчи тарапты секин акырын чакырып, акырындык менен айтуу керек да. Эгер ушунчалык айткыңыз келсе, ушунчалык оңдогуңуз келсе да. Демек, Аллах Таала болсо бизде эмне деп атат? Силерди ушундай жараттым дагы, жаратканда дагы коом кылып жараттым дейт да. Улут кылып жараттым дейт да. Бирибиз кыргызбыз, бирибиз казакпыз, бирибиз өзбекпиз, бирибиз тажикпиз. Ар кандай улуттагы жана ар кандай биз тилдебиз. Жана салт санаабыз дагы ар кандай да. Бирок ошол менен биргеликте бизди бириктирип аткан бул адамдык касиетибиз болуш керек да. Биз мисал үчүн отуруп эле журт башчыларына сын тагып же башка нерселерден алек болбошубуз керек. Мен ушул мамлекеттин жаранымын, мен канткенде мен туура бир канткенде мен бир салым кошо алам деген ар бир мусулман адамда ушул нерсе ой болуш керек. Айрыкча бизде эжекелер, энелер да. Мисал үчүн өзүбүздүн оозубуздан сөгүнүп же жаман сөз сүйлөй турган болсок, бизден жаралган балдарыбыз дагы ошондой сүйлөшү толук ыктымал да. Туурабы? Биз мисал үчүн Кыргызстанды өнүктүрүш керек, Кыргызстан мынтыш керек, Кыргызстан мисал үчүн президент мынтыш керек дегенибиз менен биз чөйрөнү, коомду тарбиялап атканда, балдарыбызды тарбиялап атканда биз мыкты ушундай Кыргызстан өнүктүрүп атса дагы бул жактан жакшы эмес балдарды тарбиялап чыгара турган болсок, анда эмне экен? Биз эмне кылат экенбиз? Терс таасир салым кошкон болобуз да. Ошондуктан дагы менин кулк мүнөзүм, биздин ата энебиз башка, ар ким ар кандай чөйрөдө өстүк, ар кимибиз ар кандай багытта илим алдык, мисал үчүн да, мектепте болобу же университетте болобу. Бирок бизди бириктирген бул сылыктык, сый урматтоо бири-бирибизди. Ушул менен биз эмне кылат экенбиз? Аллах Таала бизди айтат да, бир мусулман дейт да, момун тили менен бир да адамга зыяны тийбей, бирок кулк мүнөзү жакшы болсо, ошол кулк мүнөзү менен дагы бейишке кирип кетиши мүмкүн дейт да. Кача карасак, бизге эч кандай кыйын эмес да. Карасаңыз, кыйын эмес. Оңой да. Оңой, жеңил да. Миллиондоп зекеттерди берген жокпуз, миллиондоп бир садакаларды берген жокпуз да. Бул жерде эмне деп атат? Ушундай жакындык болуу да. Мындайча жакындык болуу дегенде башка адамдардын сүйүү, же болбосо башка адамдарды сыйлоо. Демек, бул өтө маанилүү. Себеби, эгер мисал үчүн мен бирөөнүн мал мүлкүнө, жаман бир мал мүлкүнө же бир нерсесине кызыгып, ошого кыжырлана турган болсом, бул эмне болот экен? Башка адамдарга дагы бир терс таасирибизди тийгизет да. Себеби, неспокойный адам, тынч эмес акыбалда болгон инсан, аял, ал үй бүлөсүнө дагы залакасы тиет, биринчиден. Экинчиден болсо, өзүнүн ден соолугуна дагы зыян тиет. Үчүнчүдөн эмне кылат экен? Өзүнүн жакындарын кыйнайт. Залакат тиес, бул бүт бардыгы ичинде да. Карасаңыз, эгер мисал үчүн биз бирөөгө бир кыжырланып, бир экинчи тарапка бир жинибиз келип, жаңы нерсеге ээ боло турган болсо, же бир жакшы бир нерсени уккан боло турган болсо, жинибиз келе турган болсо, ал тууганыңыз болобу, жат адам болобу, айырмасы жок. Ал нерсеге мындай сүйүнбөй, тескерисинче жаман көрө турган болсоңуз, бул өзүбүзгө эле зыян болот да. Ошон үчүн да айтат да, бирөөнүн жакшы нерсесин көрө турган болсоң, маша Алла, ла хаула ва ла куввата илля биллах деп айткыла дейт да. Бул сүйүнгөндө, мисал үчүн бир ушундай бир кыжырыңыз келип, бир кызгануу же болбосо мындай жек көрүү ушундай пайда болбош үчүн да ушинтип айткыла дейт да. Маша Алла, ла хаула ва ла куввата илля биллах деп айткыла дейт да. Субханалла, эжекелер.
азыр эми биз эми мына 14 жылдан бери илим жолунда 15-жыл кетип атат. Анан азыр эми азыркы акыбалыбыз менен буга чейин мындай ойлоном да, мындай жашообузду биз өзүбүз эле кыйнап жүрүппүз. Бирок дин менен жашасаң бактылуулук динде деген баардыгыбыз эле билебиз да. Бирок реально дин менен чындап дин менен жашай турган болсок, чыныгы биз бактылуулукка жетебиз да. Кандай десеңиздер, мисалы үчүн динибизде бирөөнүн акчасын урдаба, бирөөгө зулумдук кылба, бирөөнү урба, теппе, өлтүрбө, бирөө ичпе, чекпе, бүт баардыгын эгер чындап дин менен жашай турган болсок, анда баардыгыбыз эмне кылат элек, сый урмат менен жашайт элек да. Эми Хужурат сүрөсүндө эжекелер, Хужурат сүрөсүндө мындай аят келет. Конт коюп угуңуздар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Аллах Таала бул аятта «Я айюхаллазина аману» деп баштадат да. Не деп атат? Иман келтиргендей дейт. Келтиргендер деп атат да. Сиз эгер ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах деп мусулман болсоңуз, анда бул аят сизге тиешелүү. Ар бириңизге. Аллах Таала айтып атат «Я айюхаллазина аману» дейт. «Ин жаакум фасик» дейт да. Эгер бир бузук адам келе турган болсо, бир кабар айтып келе турган болсо, аны сөз түрү тастыктагыла дейт да. Биз тастыктап атабыз бежекелер? Жок. WhatsApp'ка SMS келеби? Сразу переслать этебиз да. Ал туурабы, туура эмеспи, голосовойлор кетиребиз да. Тастыктабайбыз да. Билбейм, тиги группадан келди, анан жиберип койдум дейбиз да. Мен деле билген жокмун, эмне жөнүндө экенин деп. Бул биринчиден. Кабар мисалы үчүн. Экинчиси болсо, бирде ушундай бир эме кылышкан. Азыркы жаштар эмне дейт? Пранк дейт го. Эмне дейт? Сенин апаң өлүп калды деп туруп пранк кылышып, голосовой жиберишет да, таркап кеткен. Акыры ошол ээсине жеткен да. Ушунчалык жаман акыбалда болгон. Бул анча-мынча нерседе азилдешпешибиз керек да. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат да, азилдеше бербегиле дейт да. Бейжай эле азилдешип, бейжай эле бирөөнү ушундай бир мындай коркутуп, же болбосо бир жаман бир эмеге алып барбашыбыз керек да. Түшүндүңүздөр эжекелер? Эми караңыздар, Аллах Таала айтып атат эмне? Бузук адам келе турган болсо, ошол бузук адамды сөз түрү тастыктап, мындай аныктагыла дейт да. Эми азыр деле биздин коомубузда, Кыргызстанда болуп жаткан окуяларды биз отуруп алып, диванный эксперт болуп, бир жерде отуруп алып, биз бүт бардыгын соттоп, бүт бардыгын өкүм чыгарып койдук да, бардыгынчы. Карасаңыз? Ошондуктан дагы биз эмне кылышыбыз керек экен? Өкүм чыгаруудан мурун дагы эжекелер, биринчи тастыктоо. Эми айтып атат, тастыктагыла деп атат да. Ушул эле аятта эмне дейт? Ошол коомго бир ушундай бир зыяныңар тийип калбашы үчүн эмне кылгыла дейт? Аны сөзсүз түрдө текшергиле дейт да. Эмне кылгыла деп атат? Аны текшергиле деп атат да. Силер мисалы үчүн бирөөгө бир нерсени айтып туруп, анан ошол нерсени тастыктабай эле бир эки коомду, эки адамды уруштуруп кое турган болсоңор, анда этаттан калат деп атат да. Карасаңыз эжеке. Я Алла, Куран аяттарын Аллах Таала бизге айтып кетип атат да. Эми кийинки аятын караңыздар. Дароо эле кийинки аятына, Хужурат сүрөсүнүн кийинки аятында, бул боюнча иншалла кийин Хужурат сүрөсүнүн тафсир сабагын алганда кеңири токтолобуз. Бул кайсы коомдор кайсыл учурда бул күнөө болот, кайсыл маселелерге көңүл бурушубуз керек, иншалла кийин алабыз. Эми бул жерде караңыздар. Кийинки аятта айтып атат Аллах Таала. Аллах Таала эмне деп атат? وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ deydi.
Үч нерсени айтты Аллах Таала. Эстеп калыңыздар. Аллах Таала үч нерсени силердин жүрөгүңөргө жаман кылып көрсөтүп койдум дейт. Бир нерсени силердин жүрөгүңөргө орнотуп койдум дейт. Түшүндүңүздөр эжекелер? Кайсы нерселерди айтып атат? Аллах Таала айтып атат. Силердин жүрөгүңөргө билгиле деп атат да. Силердин араңарда эмне деп атат? Аллахтын элчиси бар экенин билгиле деп атат да. Эжелер буга чейинки аятта эмне деп айтты Аллах Таала? Иман келтиргендер деди да. Я айюхаллазина аману деп атат да. Иман келтиргендер. Демек сиз мусулман болсоңуз, анда сизге тиешелүү бул аят. Айтып атат: "Ва алам анна фикум расулуллах". Аллах Таала айтат, силердин араңарда пайгамбар бар экенин билгиле деп атат да. Анда эмне үчүн биз эмне деп атабыз? Бизге внимание жетишпейт дейбиз. Сиз жалгыз калдыңызбы? Эч ким жокпу? Зато сизди сүйгөн, сизди ушундай бир үммөтүм деп сизге ашыктар болгон пайгамбарыңыз сиздин жаныңызда. Айтып атат Аллах Таала: "Ва алам анна фикум расулуллах" деп атат да. Силер билгиле пайгамбар силер менен деп атат да. Ма ажмалу аяда. Ушундай кооз аятта. Субханалла, ошон үчүн дагы Хужурат сүрөсүн өзгөчө сүйөм да. Бул сүрө мындай ыйлайбыз да. Чынын айткандачы. Бир сыра бир мындай жүрөгүбүз титрей турган сүрө да. Биз убагында бул университетте окуп жүргөнбүз да. Бул сүрөнү биз 4 ай алганбыз. 4 ай, 3 айдай алганбыз да. Айтып атат да, Аллах Таала айтып атат да, силердин араңарда пайгамбар деп атат да. Биз айтып атабыз, эмне дейбиз? Мени карабай койду, мага сүйлөбөй койду, мага сүйлөшпөй койду, мага жаман сүйлөп койду, мен чалсам албай койду, анан мага жооп бербейт, мени тоготпойт. Зачем? Неге кереги бар? Адамдарга байланбагыла дейт да. Айтып атат, силердин араңарда пайгамбар бар деп атат да. Болду. Биздин бардык көйгөйлөрүбүздү чечет да бул аят. Көңүл жетишпей, бир эже айтат, мен кайненем мени чалып да сурап койбойт дейт. Сиздин ал кайненеңиз, ал сизди чалып, сизди сурабаш керек. Сиз сурашыңыз керек да, ал адамдычы. Туурабы? Эмнеге мен эле чала берем дейт. Ой, кечирип коюң, сиз ал анын кызысыз, келини, сиз чалышыңыз керек. Мисалы үчүн да, мындай карай турган болсокчу. Демек Аллах Таала айтып атат, эмне деп атат бул жерде? Силердин араңарда пайгамбар дейт. Эми оңуңуздар. Бул жерде Аллах Таала айтып атат, эмне? Аллах Таала айтып атат, эгер ал көптөгөн иштерде силерге моюнсунса, анда силер кыйынчылыкта сөзсүз калбаксыңар дейт да. Бул дегени, эгер биз мисалы үчүн кээ бирки аяттарда, мисалы үчүн кээ бирки маселелерде, Аллахым өзү сактасын, бул жерде мен бул өкүмгө кошулбаймын. Мен мисалы үчүн намаз окуй деле иманды боло берем. Мен илим албай туруп деле иманды боло берем дегендерди айтып атат да. Себеби пайгамбар салам айтып атпайбы? Илим алуу бешиктен кабырга чейин. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, илим алышыбыз керек. Уруксат береби, бербейби, акчаңыз барбы, жокпу, же болбосо убактыңыз барбы, убактыңыз жокпу? Эң эле айтып аткандар азыр эмне дейт? Причина убактым жок дейт да. Убактым жок, мен жетишпеймин дейт да. Түшүндүңүздөр? Ушундай айтат, мен жетишпейм, мен убактым жок дейт да. Бирок жаңылыктарды сурасаңызчы, ким канча машина алды, канча алтын алды, канча телефон алды, кимде iPhone 17 бар, бүт баарын билет. Бирок илим алыңыз дегенде бошобоймун дейт да. Эми караңыздар, маселе буда эмес. Бул жерде эмне дейт Аллах Таала? Силердин араңарда пайгамбар дейт. Демек, биз бул деген эжеке кайгырып атканыңызда, кээде ушундай болот го, эми мындай тарынып, азыркы айрыкча мына болгон окуялар, тарынып, мына капа болгондо, бирок сиздин жүрөгүңүздү былк этиш керек да, мындай. Я Алла, зато пайгамбарыбыз бизге шафаатчы болот. Зато пайгамбарыбызга болгон сүйүү деп ушундай бир башкача бир эмеде болушубуз керек да, деңгээлдечи. Болду, баягы атата деп жүргөн замандан жылышыбыз керек да. Пайгамбарга болгон сүйүү. Сиз канча жолу салават айтып атасыз? Салават айткандар деле бешикке кирип кетип атпайбы? Карасаңыз, Аллахумма салли ва саллим аля саййидина Мухаммад деп айтуу. Кыйынбы? Кыйын эмес. Жеп жеңил да. Канча жолу салават айтып атасыз да? Маселе ушуда. Эми бул жерде Аллах Таала айтып атат, эмне дейт? Аллах Таала силердин жүрөгүңөргө эмне кылды дейт? Силердин жүрөгүңөргө ыйманды жакшы көрсөтүп, аны менен жүрөгүңөрдү кооздады дейт да.
Алла Таала өзү биздин жүрөгүбүзгө ыйманды орнотуп туруп, ал менен кооздоп койду да. А биз не болуп атабыз? Кооздогонун биз хуже кылып чыгарып атабыз. Андан жаман кылып чыгарып атабыз да. Туурабы? Не менен? Жаман сөзүбүз менен, жаман тилибиз менен, кыймыл аракетибиз менен, сөгүнгөнүбүз менен, түкүргөнүбүз менен, бүт бардыгы. Чачканыбыз менен, башка нерсе башка айтор, толтура. А бирок Аллах Таала айтып атат, силердин жүрөгүңөргө эмне кылдым дейт. Орнотуп койдум дейт да. Ыйманды жүрөгүңөргө орнотуп койдум дейт да. Демек, Аллах Таала биздин жүрөгүбүздүн түпкүрүнө ыйманды орнотту. Демек, бул нерсеге шүгүр келтирип жашашыбыз керек. Анда эмне үчүн сизде жашооңузга нааразы болуп атасыз? Эмне үчүн сиз ушундай бир кандай тагдыр болсо дагы, бирок сиз ошол азыркы тагдырыңызга сиз жеңиңиз келет. Сыноо бар болсо, бардыгында сыноо бар. Туурабы? Муну дайыма айтабыз. Ла юкаллифуллаху нафсан илля вусаха. Аллах Таала ар бирибизге эмне берет? Сыноо берет. Туурабы? Эми Аллах Таала айтып атат, бул жерде эмне деп атат? Жүрөгүңөрдүн түпкүрүнө эмне кылды дейт? Ыйманды орнотуп койду дейт да. Эжелер ошо жүрөгүбүздүн түпкүрүндөгү ыйманды бекем кармоо үчүн аны Куран менен кооздоп турушубуз керек да. Мындайча айтканда гүлдөтүп турушубуз керек да. Себеби Куран жүрөктөрдүн эмнеси дейт? Шифасы дейт да. Биз баягы кек сактоо деп атат го, эже жазып атат, кек сактоо, жаман көрөм, жиним келе берет деген, анын баардыгы жүрөккө тиешелүү болуп атат да. Эми ошол жүрөктү тазалашыбыз үчүн, таза алып жүрүшүбүз үчүн Куран менен нурдантышыбыз керек. Анан Куран менен нурдантыш үчүн тек гана Куран окуу менен эмес, аяттарды түшүнүшүбүз керек да. Ушуну түшүнө алабыз эжекелер. Себеби мен жүрөгүмдү нурдантып, ушундай бир ыйманым толо болуп жүрсүн дей турган болсок, анда эмне кылышыбыз керек экен? Куранды түшүнүү. Куранды түшүнүш үчүн бир эле жол бар, бул тафсир. Курандын чечмелөнүүсү. Себеби эгер мисалы үчүн сиз Куран окушту билип туруп, ал аяттардын маанисин билбей турган болсоңуз, ал сүрөдөн декламация жаттагандай болуп эле жаттап калышыңыз мүмкүн. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад деп. Карасаңыз, эгер маанисине түшүнсөңүз, сиз антип окуганга духуңуз жетпейт да. Жетпейт, антип окуудан сиз ушундай бир Аллах Таала бул жерде кул хуаллаху ахад деп атат, Алла жалгыз деп атат деп, ушундай бир коркуу сезим болот да. Түшүндүңүздөрбү эжекелер? Ошон үчүн дагы биз эмне деп атабыз? Куран аяттарын тафсирин чыгарганында бирден бир себеби, сабакка сиздерди окуп алыңыздар эмес, окуңуздар деген себеби, бул менин мойнумда милдет. Биринчиден сиздерди сабакка чакыруу, экинчиден бул башкача сезимде. Карасаңыз, 2 эле аят алдык. Хужурат сүрөсүнүн 2 эле аятын, азыр экинчи аятын даже бүтө элекпиз да. Бирок бул 3-4 саат алышыбыз керек да, негизичи. А бирок Аллах Таала айтып атат, эмне деп атат? 2 аятта эле биздин мээбизди ачып атат да. Аллах Таала айтып атат, жүрөгүңөрдү ыйман менен кооздоп койду дейт да. А биздин жүрөгүбүздү Аллах Таала ошондой кооздоп койгон жүрөгүн не кылып атабыз? Ит кылып атабыз. Шайтанга азгырылып, жосо өзүбүздүн нафсыбызга азгырылып, эмне кылып атабыз? Бардыгын жок кылып атабыз да. Эми Аллах Таала айтып атат, ва карраха илейкумул куфра дейт. Аллах Таала айтып атат, силерге эмне бузукулукту, жана ошондой эле кафырлыкты, баш ийбестикти жек көрсөтүп койт дейт да. Демек, бул жерде биринчиден эмнени айтып атат? Кафырлыкты дейт. Туурабы? Аллах Таала бизге кафырлыкты жүрөгүбүздө жаман чек көрсөтүп койду. Кафырлык дегенде, мисалы үчүн бирөөнү зина кылып аткан болсо, астагфирулла дейбиз, бардыгыбыз. Намаз окуйбуз, окубайбыз, байырмасы жок, бирок тооба кылдым дейбиз да. Туурабы? Бул нерсени жүрөгүбүздө ыйманыбыз бар экен, кичине болсо дагы, кичине пайызга болсо дагы. Ошол менен биз эмне кылабыз? Бул тооба кылдым, Кудай сактасын деп атабыз да. Туурабы? Кийинкиси болсо эмне деп атат? Вальфусука дейт, бузукулук. Ушул жерде биз храмат этип атабыз да. Кичине жакшы болбой атат. Бузукулук мусулман чөйрөсүндө, мусулман инсандарда бул сыпат эч качан болбош керек. Бул нерсе бизде эч кимибизде болбош керек. Түшүнүп атасыздарбы? Эч кимибизде. А бирок тилекке каршы ушул нерсе кээ бирлерибизде, бизде эмне экен? Сыпат бар.
бузукулук дегенде үй бүлөлөрүн бул Хужурат сүрөсүндө дагы келет да. Фаслиха бейна хавайкум дейт да. Туугандарыңардын мусулман адамдар арасында мамилеңерди жакшы кылгыла дейт да. Ошентип айтып атса Аллах Таала, биз кайра эмне кылабыз? Наоборот, мындай кайра монтип терс чыгып атабыз да. Не үчүн? Себеби биз аят түшүнгөн жокпуз, билбейбиз биз. Эми бул жерде болсо Аллах Таала айтып атат эмне? Аллах Таала бизге жүрөгүбүзгө ушундай кафырлыкты жана бузукулукту жаман кылып көрсөтүп коюптур. Бирөө мисалы үчүн кандай десем, бирөөнү өлтүрүп атса же бир нерсе кылып атса, Аллахым өзүң сактай көр деп айтабыз да бардыгыбыз. Давай өлтүр дебейбиз да. Туурабы? Демек Аллах Таала биздин жүрөгүбүзгө ошол нерсени жаман көрсөтүп койду. Эгер биздин жүрөгүбүздө иман жок болгондо, анда биз аларга кошулуп алат элек да, тоба кылдым. Туурабы? Ошондуктан дагы Аллах Таала биздин жүрөгүбүздө эмне кылып атат? Ошол нерсе иманды бизге жүрөгүбүзгө орнотуп койт да. Ой, мен крутышка, мен өзүм жол кийип алдым, өзүм намаз окуп алдым, мен өзүм ушинттим дебейбиз да. Аллах Таала ал нерсени жүрөгүбүзгө салып атат. Яхдиллаху ман яша деп атат. Аллах Таала өзү каалаган инсандарга эмне хидаят берет деп атат да. Түшүнүктү? Эми Аллах Таала айтып атат, вал асян. Аллах Таала баш ийбестикти жек көрсөтүп койду дейт да. Демек, баш ийүү. Дайыма эмне экенбиз? Баш ийүү. Мындайча айтканда, азыр мисалы үчүн кээ бирки багыттарда мисалы үчүн сен жолдошуңа служанка болбошуң керек, сен жолдошуңа баш ийбешиң керек, же кайын журтуңа баш ийбешиң керек дейт да. Жок. Аллах Таала бизге эмне деп атат? Наоборот, баш ийбестикти жаман көрсөтүп койт дейт да. Тескерисинче биз баш ийишибиз керек. Баш ийбей турган болсок, анда биз күнөөгө батып кетебиз. Туурабы? Кандайча баш ийебиз? Аллах Тааланын буйруктарына баш ийебиз. Үйдүн ичинде мисалы үчүн ар ким бир жерге келин болуп баргандан кийин экинчи кайын журттун үйүндөгү ички закондоруна баш ийиш керек. Баш ийбей турган болсо, эртең ажырашып кетиши мүмкүн. Туурабы? Демек, бул жерде дагы сөзсүз түрдө кайсыл жерге барсак да, ошол жерде мисалы үчүн мен бир жумушка кирсем, ошол жумуштагы өзүнүн ичара ички бир закондору бар болсо, ошол нерселерге эмне кылыш керек? Баш ийишибиз керек. Аллах Таала баш ийбей кое турган болсоңор, анда бул нерсе жаман жолго алып барат экенин айтып атат да. Түшүнүктүбү? Демек Аллах Таала айтып атат эмне? Улаика хумур рашидун дейт. Эгер мисалы үчүн алар түз жолдо деп атат, кимдер деп атат да? Жүрөктөрүнө иманы барлар. Анан жана ошондой эле кафырлыкты жаман көргөндөр, бузукулукту жаман көргөндөр, жана ошондой эле кимдер экен? Баш ийбестикти жаман көргөндөр, булардын баардыгы түз жолдо деп атат да. Эгер акыл калча ойлоно турган болсок, бизге ушул аяттар эле канча мифтах берип атат да, мындай ачкыч берип атат да. Хужурат сүрөсүнүн бул адеп сүрөсү. Бул ким Хужурат сүрөсүн окуй турган болсо, адепти сактоо. Адеп боло турган болсо, жүрөктө иман боло турган болсо, жүрөктө ушундай бир адеп, сүйүү бар боло турган болсо, анда ал ошол экинчи адамга дагы жакшы жагынан таасир берет да. Эми кандайча жакшы жагынан таасир берет деп турган болсо, экинчи адамга зыян тийбейт да. Туурабы? Бул боюнча дагы бир нече эфирлерде айткам. Мисалы үчүн балдарыбыз үйдөгө, балдарыбыз менен кыздарыбыз менен сүйлөшүп атканда дагы сөз түрдө айтып, мисалы үчүн сен барып мектепте бирөөнү урба, теппе, сөгүнбө, түкүрбө, айтуу, сүйлөшүү, жеткизүү. Анан дароо айтышат балаңыз, эмне үчүн мен бирөөгө урбашым керек? Эмне үчүн мен ушундай кылышым керек десе, балам, Куран аяттарында Аллах Таала Хужурат сүрөсүндө бирөөлөргө зыян тийгизбегиле, бирөөлөргө мындай бир жаман бир терс ташийбегиле деп айтып кетиптир деп айтсаңыз, анан балаңыз дейт да. Анан мен айттым го сага, болду, жаман сүйлөбө дедим го, болду, бүттү, мен ук десеңиз, ал наоборот тескерисин кылып коюшу мүмкүн да, тескерисинчечи. Азыркы учурда эмне эң маанилүүсү? Факт менен, аяттар менен, хадис менен сүйлө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне дейт? Силердин эң жакшыңар үй бүлөңөргө жакшы мамиле кылганыңар деп атат. Үй бүлөгө жакшы мамиле кылышыбыз үчүн дагы өзүбүздүн жүрөгүбүздө кичине иман болуш керек. Сыртыбыз жалтырак болуп, ичибиз калтырак болбош керек. Түшүнүп атасыздарбы, жекелер? Бул баардыгыбызга тиешелүү да. Бул аяттар баардыгыбызга эмне? Тиешелүү. Фадлан мин Аллахи ва ни'ма
Аллаху алимун хаким деп атат. Аллах Таала айтып атат, бул жерде эмне деп? Аллах Таала силерге эмне Аллахтын ырайымы жана жакшылыгы деп атат. Фадл. Бүт бардык жакшылык Аллах Таала бизге берип атат. Жана Аллах Таала билүүчү жана ошондой данышман дейт да. Демек Аллах Таала болсо бүт бардыгын бизге эмне кылып атат? Иреттеп бүт бардыгын көрсөтүп берип атат да. Кайсыл жерде туура кадам ташташыбыз керек, кайсыл жерде эмне эте аттоо. Кана кимибиз айта алабыз мисалы үчүн? Эч ким мисалы үчүн бирөө жок, казино ойноо адал дей турган болсо, ал ыймандан чыгып кетет. Акыйда маселесине, туурабы? Аллах Таала бул маселени арамдап атат. Эч ким ал нерседен жыргап кеткен жок да. Туурабы? Эч ким жыргап кеткен жок. Аллах Таала эмнени арам деп айткан болсо, анын бардыгынан адамдар эмне кылды? Зыян тартат ошол себептен. Ошондуктан дагы эжекелер үйрөнүү. Эмне үчүн тафсир сабактарды мындай 2-3 айда бир же 3-4 айда бир ачып турам? Мен кесибим өзү тафсир. Куран жаатында 10 жыл бою Куран жаатында илим алганмын. Бул Куран жаттоомо дагы жеңилдик түзүп берген. Себеби түшүнүп туруп жаттай турган болсоң жеңил жаттайсың да. Азыр араңыздарда деле Куран жаттайт элем, хафиза болот элем деген эжелер, сиздер эгер мисалы үчүн Худжурат сүрөсүнүн тафсирин алып, кыргызча түшүнүп алып туруп, анан жаттасаңыз, эйфорияда жаттайсыз да. Ушундай башкача болуп, я Алла, бул аятта мынтип атат, Аллах Таала мындай деп атат депчи. Бул маанилүү да. Ошон үчүн дагы тафсир сабагын окушуңуздар керек. Себеби көпчүлүгү мен жаттата бер келгенде мага сразу жазат да. Мен канча жылда хафиза кыласыз дейт да. Эже сиз айтып атам го, декламация жаттаганда хафиза болуп жаттап алып, бирок амал кылышты билбесеңиз, такрор кылышты билбесеңиз, түшүнүштү билбесеңиз, анда сиз жаттаганыңызды кайталабасаңыз, наоборот күнөөкөр болуп каласыз да. Түшүнүктүбү? Ошон үчүн дагы баягы түшүнүп амал кылуу үчүн эмне кылышыбыз керек экен? Аятты жаттап турган амал кылыш үчүн ал аяттар түшүнүү да. Түшүнүктүбү? Түшүнүү. Бул өтө маанилүү. Сиз ооба Куран үйрөнүшүңүз керек, Куран окушту үйрөнүшүңүз керек. Сиз оюм бузулуп кетти эмне? Сиздер Куран жатташыңыз керек, Куран окушуңуз керек, себеби Куран жаттаган сайын Аллах Таала даражаңызды көтөрөт. Ошол менен биргеликте түшүнгөнгө да аракет кылышыңыз керек да. Ар бир сүрө, ар бир аят маанилүү. Ар бир сүрө, ар бир аят маанилүү. Худжурат сүрөсүндө аябай көп маселелерди камтып кеткен. Бул үй бүлө маселесин, аял күйөө маселесин, туугандар менен болгон мамиле маселесин, жеке өзүбүздүн акыбалыбыз. Көбүнчө азыр аялдар бирөөдөн көбүрөөк нерсени элестетип күтүп алабыз да. Мисалы үчүн мен азыр кайнежем келип мага мындай жолук салынса деп элестетип алабыз да. Анан кайнежеңиз эчтеке алып келбей койсо, дароо сиз эмне жек көрүү пайда болот да кайнежеңизге. Эмне үчүн? Себеби сиз башкача элестеткенсиз да, башкача элестетип күткөнсүз. Мен тоюма ушундай помбаркот жолук барбы? Айтор бир жолук да, жолукту ушундай элестеткенсиз. Анан ал ошол жолукту алып келген жок да, мисалы үчүн. Анан мындай эле келип койду мага кайнежем деп жиниңиз келе турган болсо, мисалы үчүн. Ал жерде уже эмне кылат экен? Сиз алга болгон мамилеңиз уже бузулат да. Себеби сизде жек көрүү уже башталды. 0,1% же миллиондон 1% кичине тык деди да. Туурабы? Ошондуктан дагы эжекелер биз адамдарды идеализировать этип, биз ойлогондой, биз ойлоп өзүчө ушундай болсо экен деп элестетип алабыз да, андай болбой калса анан кийин кыйнала беребиз да. Айтып атабыз го эжелер, адамдардан күтпө. Сиз эң биринчи кезекте Аллахка байлануу. Мындай айтканда, Аллах Таала бүт бардыгын буйруйт деп, сиз жөн гана дуа кылыңыз. Бирок сиздин айтканыңызда болбой калса, сиз ал үчүн нерв болуп кыйналбаңыз да. Чөнки сиз ал үчүн ушундай бир болбой калды же болбосо ушундай. Кээ бирлер айтышат экен, Алла мени жаман көрөт да ошон үчүн мага бербейт деп. Тоба кылышыбыз керек да. Аллах Таала бардыгыбызды сүйөт. Аллах Таала ошон үчүн айтып атпайбы? Хаббаба илейкумул имана. Аллах Таала айтат, силердин жүрөгүңөргө иманды ушундай жактырып койду, жайгаштырып койду деп атат да. Караң, Аллах Таала бизге ушундай иманды жүрөгүбүзгө жайгаштырып койсо дагы эмне кылып атабыз? Наразыбыз, бүт бардыгыбызга, жашообузга наразыбыз, бүт бардык нерсеге ыраазы болбошубуз мүмкүн да.
бирок биз мисалы үчүн көп убакытты бир пайдасыз нерселерге кетире турган болсок, мисалы үчүн ал нерсеге ушундай бир эмебиз да, башкача бир сезим болот да. Бирде ал мезгилде студентпиз, анан биз дагы баягы жаш болуп болдук окшойт да. Акчабыз бар, же контракт төлөшүбүз керек. Ошол эле учурда паркка да ойногубуз келет да, баягы аттракциондорчу. Ал мезгилде жаш экенбиз. Анан мейли бир барып аттракционго ойнойлу. Бир ойнодук, ушундай бир күн кечке кыйкырып, ошол саатта, ошол мүнөттө ушундай башкача бир эмоция болду да. Кыйкырдык, ойнодук. Ал нерсе деле керек, сөзсүз түрдө. Ал нерсени да сезиш керек да. Бирок эмне пайда тийди? Ал жагында ойлонушубуз керек да. Демек, Аллах Таала бизге жаратканда дагы өзүнү таануу. Себеби мусулмандардын эмне дейт? Эң жакшысы жетөө дейт да. 7 түрлүү мусулмандардын эң жакшысы дейт да. Биринчиси эмне дейт? Хамидун. Аллах Таалага ыраазычылык айткандар дейт да. Аллах Таалага ыраазычылык айткандар. Шүгүр келтиргендер, мактоо айткандар. Аллах Таалага мактоо айткандар. Аллахка шүгүр деп. Эже эчтекеңиз жок болсо дагы, бирок тынч мамлекетте жашап атканыңызга мактоо айтыңыз. Угуп атканыңызга мактоо айтыңыз. Туурабы? Андан кийин кийинкиси болсо рожиун, Аллага кайтуучулар. Кандай бир көйгөйүңүз болсо, эже 2 рекет намаз окуп, ошол көйгөйүңүздү сураңыз Алладан. Мисалы үчүн 2 рекет намаз окуп туруп, мисалы үчүн Аллахым шифа бере көр, Аллахым акча бере көр, Аллахым мындай бере көр деп дуа кылуу. Рожиун. Үчүнчүсү болсо бул мухлисун, ыхластуулук. Ыхластуулук любой мамиледе эжелер. Мисалы үчүн мен сизге деле мындай эптеп-септеп эле мамиле кылып койсом, сиз деле мага эптеп-септеп мамиле кыласыз да. Бул адамдын табиятынан ушундай да. Ошондон да дайыма ыхластуулук. Алла менен болгон мамиледе ыхластуулук болуу. Алла мени көрүп турат деген сезим болуш керек да ар бирибизде. Түшүнүктүү? Андан кийинкиси болсо ыхластуулардан кийин хошион, корккондар. Мисалы үчүн мен жолдошум келерге жакын эмне кылам? Үйлөрүмдү жыйнаймын, тамагымды даярдап отурам. Чачык-пачык болуп, тамагым бышпай, күйүп калган болуп отурсам, не дейт? Урушат. Туурабы? Сен мен кечке иштеп жүрсөм, сен үйдү жыйнаганга жетишпедиңби же тамак кылганга жетишпедиңби дейт да. Туурабы? Биз баягы сый урмат биринчиден. Экинчиден коркуу сезими үчүн дагы эмне кылабыз? Тазалап даярдап турабыз да. Эмне үчүн Аллах Тааладан коркпойбуз? Эмне үчүн Аллах Таала мени көрүп турат? Мен кантип жооп берем деген сезим болуш керек да. Туурабы? Кийинкиси болсо эмне дейт? Хошион. Хошион. 5-инчиси болду? Хошион. Андан кийин мутаваккилун. Аллах Таалага таваккил кылуучулар. Аллах Таала айтып атат: "Инналлаха юхиббул мутаваккилин." Таваккил кылуучулар жакшы көрөт. Окусамбы, окубасам дебеңиздер да. Окуу. Илим алуу. Болушунча Куранда 114 сүрө болсо, бардыгын окушубуз керек да. Бардыгын тафсирин алышыбыз керек. Эмне экен? Кийинкиси мутаваккилун. Аллах Таалага тобокел кылуучулар. Дайыма эмне кылуу? Тобокел кылуу. Аллах Таалага кайрылуу. Эгер мисалы үчүн сиз тобокел кыла албай турган болсоңуз, бир кайсы бир маселелерде сиз Аллах Таалага таянууда бир коркуу сезим боло турган болсо, Аллахым өзүң жеңилдик бере көр деп 2 рекет намаз окуп туруп, Аллах Тааладан эмне кылышыбыз керек экен? Сурануу. Туурабы? Себеби сиз эң биринчи эле кезекте инсандардан күткөн жоксуз. Эгер анын жыйынтыгы бир жакшы болбой кала турган болсо, ада дагы бир жакшылык бар. Туурабы? Ал нерседе дагы жакшылык бар. Буну сөзсүз түрдө эмне кылышыбыз керек экен? Кабыл алуу. Айтып атам го, бардыгыбыз эле бир башкача эле представлять этип алып, элестетип алып, бирок андай болбой калса өзүбүзчө эле кыйнала беребиз да. Кийинкиси болсо арифун. Аллах Таалага Аллах Тааланы билгендер. Аллах Тааланы билүү. Кантип билем Аллах Тааланы дейт турган болсо, Куран аяттарын окуу менен. Эгер сиз билбейсиз, Аллах Таала Хужурат сүрөсүндө эмне, эгер сиз тафсирин албаган болсоңуз, билбейсиз. Алла сизге эмне деди? Себеби бул аяттарда айтып атпайбы? Я юхаллазина аману, ыйман келтиргендер деп атат да. Башталганда да ушинтип башталат да. Я юхаллазина аману ла туқаддиму байна ядай Иллахи ва расулих дейт да. Пайгамбардан жана Аллах Тааладан алдыга аша чаап кетпегиле дейт да. Кандайча дейт турган болсо,
Биз отуруп алып фатва чыгарып, ошентип сүйлөп коебуз го? Жок, Аллах Таала айтып атат. Аша чаап кетпей келет. Кайсыл бир маселе боло турган болсо да, сөзсүз түрдө эмне кылат экенбиз? Өкүмгө кароо. Аллах Таала Кур'ан аяттарында эмне деди? Пайгамбар саллаллаху алейхи эмне деди хадисте? Ушул нерсеге кайрылышыбыз керек да. Отуруп биз айрыкча аялдар кичине муфтият бере турган фатваларды биз берип салабыз да. Жок, болбойт. Ар бир маселенин өзүнүн чеги болот. Ар ким өзү жооп берет. Мамлекет чече турган нерселерде дагы өзүбүзчө депутат болуп кетебиз да. Жок. Ар бир бул боюнча иншаллах Худжурат сүрөсүндө да кеңири айтып берем. Кайсыл маселелерде биз өтө катуу тыйылышыбыз керек да. Бул эмне да өзүбүзчө я юхаллендам пайгамбардан жана Алладан алдыга умтулуп кетпей келе атат да. Бул баягы сетевойлорду алдып аткандар, анча ичип койсо эчтеке болбойт деп аткандар, Аллах Таала айтып атат. Тыюу салган аяттарда биз эмне кылат экенбиз? Бул жерде кичине кылса болот деп айтканга болбойт да. Демек, Аллахтын өкүмүнө биз каршы чыкпашыбыз керек. Туурабы? Аллахтын өкүмүнө биз эмне кылбашыбыз керек? Каршы чыкпашыбыз керек да. Айтор Алла арифун дейт да, мусулмандардын эң жакшысы арифун дейт да. Арифун дегенде билүүчү. Биз айттык, эмне дедик? Биринчи хамидун мусулмандардын эң жакшысы. Хамидун мактоо айткандар, рожиун Аллах Таалага кайткандар. 2 рекет намазды окуп туруп кайтып, айтор Аллах Таалага айтуу. Кийинкиси болсо эмне дедик? Рожиун, хошиун корккандар. Коркуу дегенде адамдардан эмес, Алладан коркушубуз керек да. Мисалы үчүн биз жолдошубузду айтып атпайбы? Мисал кылып, жолдошубуз келгенче даярданабыз дебиз, бирок Аллахтын ыраазычылыгы үчүн деп кыла турган болсок, уже сооп алабыз да. Азыр келет, азыр дагы жиндебесин кой, ал келгенче тамак кылып коеюн деп эмес. Кой, Аллах ыраазычылыгы үчүн эшиктен сырттан иштеп келген жолдошума мен тамак берейин дей турган болсок, уже бул жерде сооп аласыз да, 100%. Кийинкиси болсо эмне деп атат? Хошиундан кийин кайсы эле? Рожиун, хошиун, рожиун. Аллах Таала кайтуучулар айтты, мухлисун, ыхластуулар. 4-сүсү эмне экен? Ыхластуулук. Ыхластуу болуу. 5-чиси болсо кимдер дедик? Мутаваккилун. Аллах Таалага эмне? Тобокел кылуучулар. 6-чысы болсо арифун. Арифун деген Аллахны таануучулар. Аллах Тааланы кантип тааныйт деп турган болсо, Кур'ан аяттарынын тафсирлерин окуп, Аллах Тааланын 99-сын окуп, ушул менен эмне алат экенбиз билебиз да. Андан кийинкиси болсо эмне? Мустакимун. Түз жолдо жүрүүчүлөр. 7 мусулман, 7 сыпатка ээ болгон мусулмандар, бул мусулмандардын эң жакшысы дейт да. Туурабы? Туурабы экен? Кийинкиси эмне экен? Мустакимун. Түз жолдо жүргөндөр. Сиз Аллах Тааланы таанып, аяттарын түшүнүп, андан кийин кайра кыйшайып кетпешиңиз керек да. Анчын не кылыш керек экен? Ошон үчүн да субханалла, Аллах Таала бизде эмне? Түбөлүктүү илим алгыла дейт да. Өлгөнгө чейин илим алгыла дейт да. Неге? Себеби биз 5 жыл окуп туруп кайра эме кыла турганбыз, кайра унутуп калабыз да. Кайра күнөө кылып алышыбыз мүмкүн да. Ошон үчүн дагы эжекелер Аллах Таала эмне? Илим алуу бешиктен кабырга чейин дейт да. Буюрса иншалла жакында бизде Худжурат сүрөсүнүн тафсир сабагы башталат. Бул боюнча буга чейин дагы айтып келген мен, бизде офлайнда окуган, же болбосо онлайнда окуган баардык эжекелер Instagram баракчамда дагы айтып келатабыз эмне окуп алыңыздар деп. Бул Кур'ан аяттарынын чечмеленүүсү. Биз Кур'ан аяттарын окуу менен биргеликте эмне кылат экенбиз? Бул аяттарда Аллах Таала эмне деп айтты? Ошол нерсени түшүнөбүз. Бул мага эмне пайда алып келет дейт да, баягы бир эже. Худжурат сүрөсүн окусам, мен тафсир сабакты окусам, эмне пайда алып келет дейт да. Биринчиден, сиз сооп аласыз. Экинчиден болсо, бул аятта адеп мусулман адам сөзсүз түрдө билиш керек болгон адептер бар, ошолорду үйрөнөбүз. Мындай окуйбуз да, аяттардын чечмеленишин окуйбуз, аяттардын чечмеленишин. Кийинкиси болсо, эгер сиз бул аяттарды алып окуп түшүнгөндөн кийин, анан уже амал кылышыңыз жеңил болуп калат да. Эгер сиз я юхалледин аман деп арабчасын окуп эле ушинтип кетсем, сиз түшүнбөй турганбыз. Кыргызча транскрипциясын окусаңыз дагы кээ бир аяттарга түшүнбөй каласыз. Кыргызча котормосун окусаңызчы. Анан чечмеленишин окуй турган болсоңуздар, анан ошондо түшүнөсүздөр да, кеңиричи. Жана ошондой эле бул аяттарды окугандан кийин сиз балдарыңызга талим тарбия берүүдө, шеринеде отурганда подружкаларыңызга, бир досторуңузга, курбуларыңызга айтууда аябай эмне, мындайча айтканда, сиз ошол жерде дагы сиз кичине бир салымыңызды кошуп, бир айтып сүйлөй турган болсоңуз дагы Худжурат сүрөсүндө аяттарды алып алып түшүнүүңүздү айтып берсеңиз дагы өтө көп соопко ээ болосуз да. Түшүнүктүү? Иншалла.
Албетте Аллах таалам тынччылык берген болсун. Бардыгыңыздарды буюрса Хужурат сүрөсүнүн тафсир сабагында чакырабыз. Тафсир сабагы бул чечмелөө аяттарга, ар бир аятка отуруп чечмелеп, ар бир аятка эмне токтолуп кетебиз. Мусулман адам Куран окууну дагы билиш керек. Ошол Куран окуп аткан аяттарын дагы чечмелөөнүбүздү, эмнен Аллах таала эмнен айтып жатат, ошол маселени дагы түшүнүшүбүз керек. Бул маанилүү. Кийинкиси болсо эмне убакытты текке кетирүү. Бир ай бир паста эле өтүп кетет. Бу дегенибизге чейин эле мына качан сабак башталат, качан мектеп башталат деп аттык эле. Мына уже мектеп башталып, эмне биринчи каникулга кетейин деп калдык да. Анан бул жакшы жагы дагы ноябрь ичинде балдар эс алууда болот. 10 күн сиз үйдө болосуз. Ошол убакыттарда эмне окуганыңызга мындай жеңилдик дагы түзүлүп калат. Буюрса иншалла Аллах таалам тынччылык берсин, аманчылык берсин. Бул жерде эжекелерибиз дагы суранып, балама, кызыма дуа кылып коюңуз деген эжелер, Аллах таалам баардык бир туугандарыбызга толук шифа берген болсун. Аллах таалам биздин ыйманыбызга бекем кылган болсун. Көпчүлүгү бул жерде эжелер да сурап атышат, мен кантип балама дем салам, кантип өзүмө дем салам депчи. Эң негизгиси кыска сүрөлөрдөн болсо дагы окуп дем салсаңыз бул эң жакшысы болот. Бирок ошол менен эле биргеликте көпчүлүгү мисалы үчүн баласы ооруса дагы өзүн күнөөлөйт, намазын калтырып койсо дагы өзүн күнөөлөйт да. Бирок анын чечимин кылыш керек да. Күнөөлөп коюп эле жата берсем, ал менен маселе чечилбейт да. Мисалы үчүн намазым калып калды деп, өзүм күнөөлүмүн да деп койгон, ошентип жүрө берсеңиз, эртесин кайра калтырасыз да. Бирок ошону калтырбаш үчүн эмне кылышыбыз керек экен? Илим алышыбыз керек да. Илим алыш үчүн биз Куран аяттарына түшүнүшүбүз керек. Өкүмдөргө түшүнө турган болсок, анан кийин сиздин алган баягы осознанно өзүңүздүн акыл эсиңиз менен түшүнүп келе турган болсоңуз, сиздин амал кылууңузда дагы буюрса иншалла жеңилдиктер болот да. Хужурат сүрөсү керемет сүрө. Бардыгыңыздарды окууга чакырамын. Жана ошондой эле бул сүрө адеп. Көп адептер камтылган. Өтө мыкты, иншалла. Аллахым ыраазы болсун. Аллах таалам бардыгыбызга иманын сап берген болсун. Аллах таалам ушунча убактыңыздарды бөлүп келген эжекелерге Аллахым уккандарыбызга амал кылуучулардан кылган болсун. Аллахым эч кимибизди адаштырбасын түз жолунан. Көпчүлүгү азыр актуалдуу жолубузду чечип атабыз. Мен намаз окугум келбей калды, мен жолукка татыктуу эмесмин, мен намазга татыктуу эмесмин деп өзүбүзгө фатва чыгарбайлы. Аллах таала бизге буйруган буйрук, демек аткарышыбыз керек. Мен татыктуу эмесмин, татыктуусун. Аллах таала сен чечесиң татыктуу эмескең деп айткан жок. Аллах таала буйрук берип атат, намаз окугула деп, илим алгыла деп буйрук берип атат. Демек биз илим алышыбыз керек. Ошондуктан дагы Аллахым тынччылык, аманчылык берген болсун. Аллах таалам убактыңыздарга береке берген болсун. Аллахым бизден билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү өзү кечирген болсун. Аллахым ооруп жаткандарга толук шифа берген болсун. Кыйынчылыктарда жүргөндөргө Аллах таалам өзү жеңилдик берген болсун. Аллах таалам бизди куру дооматтан оолак кылган болсун. Аллахым бизди жаман инсандардан, жаман нерселерден оолак кылган болсун. Аллахым айттырбай келген кырсыктардан оолак кылган болсун. Аллахым балдарыбызды көздүн карегинде өзүң сактай көр. Баласы жокторго солих перзенттерден буйруй көр, я Раббим. Балдары ооруп жаткандарга өзүң толук шифа бере көр. Кош бойлууларга Аллахым өзүң төрөттөрүн жеңил кыла көр. Ата-энеси бул дүйнөдөн өтүп кеткен бир туугандарыбызга ата-энеси бейиштин бакчаларында болгонуна өзү Аллахым өзү жеңилдик берген болсун. Аллахым биздин билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү өзү кечирген болсун. Иманыбызга бекем кылсын. Аллахым бизди илим алуучулардан жана амал кылуучулардан кылган болсун. Буюрса иншалла биз сиздер менен биргеликте Хужурат сүрөсүнүн тафсиринде жолугушканга чейин Аллага аманатсыздар, баардыгыңыздарга терең ыраазычылык. Эфирдин жүрүшүндө бир көңүлүңүздөргө тийип, бир жаман сүйлөп койгон болсом же бир орой сүйлөп койгон болсом, албетте кечирим сураймын. Аллах таалам эч кимибизди шерменде кылбасын. Аллах таалам бизди пайгамбарлар менен, сахабалар менен, сахаба энелерибиз менен, бейиш менен сүйүнчүлөнгөн энелерибиз
биз менен, бир тууган жакындарыбыз менен, кайын журт төркүндөрүбүз менен, жолдошторубуз менен бирге Аллахым баардыгыбызды бейиштин бакчаларында бала чакабыз менен бирге болуну Аллахым өзү буйруган болсун. Иншалла дагы эмки эфирлерде жолугушканга чейин Аллах аманатсыздар. Ден соолугуңуздар бекем болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла разы болсун.